Мен тишим алдырып атам, бир жерим кесилип калат, мен силерге жуктуруп атам, баардыгыңар түшүнүшүңөр керек, ыйлашың керек болуп атат. Мен бизнес кылгым келген жокмун, сатып алып келип бирөөгө мени каралап, мындай эменин кереги жок да. Мен силерге жугуп калбасын деп вакцинацияны сурап атам. Вакцинация сайдырып алгыла, коммерцияга эмес, мамлекет өзүнө алсын. Мамлекет өзүнө алмайынча бизнес боло берет. Качан мамлекет өзүнө алганда, бизнестин баардыгы токтойт эле да. Эми мен басып жүргөндөн кийин мага окшогондор жүз миңдер. Силер жакшынап отурасыңар, менин бир эле каным силерге жукса, сактана албайсыңар. Мага окшоп миңдеген, миллиондеген акча тыксаңар дагы, алдыбыз мына кыргыздар каяка кеттик? Ош базары менен Дордойго чыгып көргүлөчү, министрге кайрылып кетет элем. Дордойго барып көрүңүз, Ош базарга барып көрүңүзчү. Же кааласаңыз, сизге жуктуруп коеюн ушул ооруну. Же нормально уктай албайсыз, же нормально жашай албайсыз. Кандай кылыш керек буну? Ар кимибиз өзүбүз тилемчи болуп, Индияга жүздөп кетип атабыз, барып алмаштырып келели деп. Гепатит Д болгонума мына мен дагы канча жашайм, билбейм. Чыгып Москвадан лечение кылып келдим, машинемди саттым, колумда акчаны бердим. Дагы кандай кылышым керек? Ошол жерде 1-2 мүнөт мени уга албайсыңар. Бир жылдан бери жалдырап жүрөм. Мен вакцинация кылып койгулачы, мен силерден дароо сураган жокмун, акча сураган жокмун, мен боорум алмаштырайын деп. Менин суранганым ошол жөнөкөй жарандарга, акчасы жокторго вакцинация салып бергиле. Акчасы вообще калбай калгандарга кичине жардам кылып койсоңор, 20 жыл жашайт экен мага окшоп. Өлүп калып атат 5 жылдын ичинде. Б, Дга өтүп кеткенден кийин суперинфекция болуп өлүп, баардыгыбыз эле кудайдан экен деп отурабыз. Бирок кудайдан эмес, министерство көп иш кылып коюп атат ошол кудайга шылташ үчүн. Экинчи, акыркы сөзүм, айта турган сөзүм: бул жерде мораторий кагылайындар. Бул жерде мамлекет, өкмөт мораторий объявить этип койгон 2 жыл. Именно бороться эте турган надзорный орган эпидемия иштете турган маалда надзор кылып туруп алып салган баардыгын жеке менчиктер, эч ким текшербесин. Ал жерде зубной кирип атат, ал жерде частный гинеколог кирип атат. Бүт жуга турган, контакт боло турган жерлерде алып салган мамлекет. Тийбегиле. Ал жерге попробуй бир ит киргизип көргүлө, кууп өлтүрүп коет. Мурун хотя бы надзорный орган беш прокуратурага барып, беш суроону мындай согласовать этип, анан текшерсе, азыр мышыгың да кире албай калдык. Ал жака отуруп алып, сонун доклад кылып отурабыз: биздики баардыгы сонун, мына силер укпай атасыңар деп. Андай болгон жок. Мага могу Москвада айтты: биринчи аялың вакцина кылышың керек, себеп дегенде аялыңа жугузасың деп. 5 жылда мына мага миллион деген акча туруп калды. Миллион сом жашайсың, миллион сом жок болсо, 2 жылдын ичинде өлөсүң деди. Бүт нерсемди таштап алып, Россияга чыгып кеттим. Балам, машинемди сатып, бала чакам ошол Россиядан айтып атат: гемоконтактный, сен аялыңа сайдырышың керек деп. Эми бир деген бир информация жок бул жерде. Мен ойлойм, министерство здравоохранения бир жакшы нерсе алып келет деп койсо, Фейсбукта бир барак ачты, Инстаграмда бир барак ачты. Бул жөнөкөй элдин эмеси. Мынакей менин жөнөкөй эл катары, бир бизнеске катышпаган катары, менин өзүмдүн жеке оюм: реформа кылат десе, биз сразу эле Фейсбуктан баштадык дагы, Инстаграм менен бүттүк. Жок дегиле, мейли, анда мен унчукпай чыгып кетейин. Андай болгон жок дегиле. 10 000 доза алып келдик деп күлүп отурасыңар. Шерменде да 10 000 доза. Мен өткөндө айткам, 10 000 доза жөн доза ачпай эле койгулачы деп. Эмне деген, миллион деген население суранып атабыз. Миллион деген население, 500 000, 300 000 деген Кыргызстан үчүн гепатит аябай чоң цифра. 100 000 дагы башкасынан жуктурса, бир үй бүлөдө үчтөн. Мен жуктурган врач дагы эле иштеп атат. Андай врачтардан 3000 штук экен. Медсестра, врач кирип, главврачына айтсаң, айтат: жок, андай эмес, биздин врачтар окуган, перчатка кийет. Анда кантип жугузуп алды? Анда кантип жугузуп алды алар? Обязательно мен ушул жерге келип кыйкырышым керекпи? Анда бөйрөгүн алмаштырганда ушул жерге келип кыйкырсын, башкалар келип кыйкырсын, чтобы силер бир нерсе кылыш үчүн. Чын чынына келгенде ошондой болду да. Врачтар дагы эле иштеп атат. Албайсыңбы десе, Спасибо. андай болбойт, жок дейт, ала албайсың. Айтып коеюн, до конца завершу. Мы не можем убрать, говорит, этого хирурга, который практикующий хирург сегодня, он лечит, этот, операцию, говорит. Почему? Потому что конвенция по правам человека, мы не можем, укугу тебеленип калып атат. А мага окшогон жүз миңдердин укугу тебеленбей атпайбы? Кантип тебеленбейт? Тебеленип атпайбы? Мына мен тебеленип, мен башыма баш таш менен бир чапты, лезвие менен алабыз деп, мен гепатит болуп калдым. А мага окшогондор 100 000 да. Силер бир кишинин эмесин сактайм деп, укугун 100 000 дегенди тебелеп атасыңар. СПИД боюнча ошондой, СПИД менен дагы иштеп атат врачтарыңар, медсестраңар. Жок дегиле, мен вообще унчукпай отурам. Мен 1,5 жылдан бери сиздин советнигиңиз Космос Сариевич, жаныңызга ошону суранат элем, келбесин деп. Айланайын, канча нары барып бери келет. Ошол эмеңиз, советнигиңизге айтсаңыз, мен колунан жетелеп барайынчы, Дордойго барайлы, Ош базарга барайлы, кагылып кетейин, кыргызым, айланайын, берешен деп калды. Акчаңар жок болсо, мен де Чичебаевка деле айткам, иммунизацияда эме счет ачайлы, мен элден кайрылып, 20 жыл өлөм, 5 жыл өлөм, 10 жыл жашаймбы, акча топтоп, счетуңарга салып берейин дедим. Рахмат. Босмон Сариевич, азыркы бала чыркыраган чындыкты айтты, үнү кырылдап, ыйлап туруп айтты, адам баласы араң көтөрө турган акыйкатты айтты, өлүм менен өмүрдүн ортосундагы өкүнүчтү айтты, жүз миңдеген адамдардын өтүнүчүн айтты. Сиз уялбай ушуну угуп турдуңуз да, актанып атасыз, мен макул эмесмин деп. Уят, урматтуу министр, уят! Ушул сөздү укпашыңыз керек болчу. Уккандан кийин мен кызматымды таштап кетишим керек дешиңиз керек болчу. Аракет кылып атасыз деп, ай, аракетиңизди көргөн жокпуз да. Биз коңгурооду ушул баланын оозунан угуп атпайбызбы. Сиз аракет кылсаңыз, коррупция менен күрөш жүрүп атат, андан акча түшүп атат, ошол акчанын гепатит менен күрөшөйүк, жүз миңдеген адамдар куурап баратат, кургап баратат, аманактап калбайык деп айтсаңыз болот беле? Биз колдоп берет элек го, депутаттар. Сиз көтөргөн жоксуз, сиз мындай эрктүүлүктү айта алган жоксуз, тек гана жооп берип коюп отурасыз, мен макулмун дегенсип. 2 жылдан бери иштеп атабыз дейсиңер. Эй, кире албай жүрүптүр байкуш бала, ушул жерде айтып атат, бүтүндөй кыргыз элине айтып атат. Көчмөндөрдүн оюн өткөргөнчө, кеткен акчаны ушундайларга бериш керек болчу. Мына сиз ушул маселеди демилгелеп чыгышыңыз керек болчу, ушундай жерлерди айтышыңыз керек болчу: бизге каражат керек, Кыргызстандын калкынын мынча пайызы гепатит болуп калды, каптап кетти, чума холерадан жаман экен деп айткан жоксуз да, кымбат мууналарды алып атасыз. Уят! Мен толугу менен колдойм. Евгений Гурьевна, сиз көтөргөн нерсени мен сизге ыраазычылык билдирем, рахматын айтам. Мындан кийин мындай маселелерди эгер сиз алып чыга албасаңыз, сиз акырын эле кетип калсаңыз, алкыш албасаңыз, албай каласыз, бирок каргыш албаңыз. Рахмат. Урматтуу Нуржигит Кадырбеков, айтыңызчы, эмне үчүн Жогорку Кеңештин төрагасынын протоколдук тапшырмасынын негизинде комитет чыгарган чечимди четке кактыңар же чекеге чаптыңар? Чоң рахмат. Бул боюнча 2018-жылдын 24-июль күнү вице премьер министр Алтынай Оорбекованын кол коюлган жооп Гүлкан Сакеновна, сиздин атыңызга жөнөтүлгөн. Ошол жерде аргументтер айтылган экен. Анткени мына жаңа замандын динамикасы өзгөрүп атат, технологиянын заманы болуп атат. Ошон үчүн эффективдүү иштеш үчүн, андан кийин жакшы маалымат саясатын жүргүзүш үчүн ушул реформаны зарыл деп эсептеп атабыз деп. Андан кийин мындай обратный реакция болбоптур. Ушул гана маалыматым бар. Рахмат. Сиз Алтынай Сейитбекованын Гүлкан Сакеновага берген жообун окуп бердиңиз да, мен сиздин өзүңүздөн сурап атам. Азыр сиз замминистрсиз да. Ооба. Өзүңүздүн пикириңизди билдирбейсизби? Сиз азыр өкмөттүн атынан билдиресиз да. Ооба. Сизби? Ооба. Бул маселе боюнча чакырган, айтыңыз өзүңүздүн пикириңизди, эмне үчүн? Эми бул жерде бүт документтер менен жооп берип атпайбызбы. Баягы реакция болгон жок, анан кийин игнорирование болду деген пикир туура эмес. Бул боюнча өкмөт өзүнүн позициясын билдирген, ошондон кийин ушул иш чара уланыптыр, ушул процесс, ушул жараян уланыптыр. Сиз анда маселенин тарыхындагы, тамырындагы жакшы тааныш эмес көрүнөсүз. Бул идеологиянын же болбосо эзелтен бери чыгып аткан, 40-50 жылдык тарыхы бар райондук, областтык ГЭСтердин жоюу боюнча идеянын башында мурдагы президенттик администрациянын башчысы Фарид Ниязов турган. Бул идеологиянын башчысы ошол болгон, аткаруучусу Айнура Темирбекова деген маданият министринин орун басары болгон. Туурабы, урматтуу башкы редакторлор? Мен ошондо эле каршы болгом. Эмне үчүн мындай реформа кылып атасыңар? Мына айтыңызчы, 64 штаттык бирдикти кыскарттыңар, канча сом экономдодуңар? Канча сом экономдолот экен ушулардын айлыгын кыскарткандан? Барбы сизде маалымат? Азыр дагы деле эсептелип атабыз, бирок азыркы эсебибиз боюнча 3,5 миллион сом. Сом, э? Азыркы эсебибиз боюнча. 3,5 миллион сом. Бирок Рахмат, Нуржигит Кадыров. 3,5 миллион сом эконом кылып атасыңар да. Ай, өкмөт башчынын бажасынын баласы 300 000 сом айлык алган уктуңуз беле? КТМ 168 миллион сомду 27 штаттык биримдикке берип туруп, жок кылып жиберди. Бул маселе ушул жерде каралганда, мына Айнура Тойчиева баштап. Садык Шернияз, Каныбек Капашев, Жанар, баардыгыбыз ушул жерде комитеттин мүчөлөрү кызуу талкалап, анан өкмөткө тапшырма бергенбиз да. Биз каршы болгонбуз да өкмөттүн мындай оптимизация деген. Бул силер түшүнгөндөй оптовый ликвидация эмес. Оптималдаштыруу деген ал сапат жакшыртуу дегенди билдирет. А силер оптимизация десе эле ликвидация. Силерге Жогорку Кеңештин чечими чекеге чапсаңар, каалагандай бул эки эле кишинин сунушу болчу. Эгер логика менен барсак, логика менен бара турган болсок, райондук, областтык гезиттерди областтык телевидениеге бере турган болсок, анда Кыргыз Туусун ЛТРге, Эркин Тоону КТРге бергиле да. Эгер ал гезиттерди окубаса, булар деле эл окубайт да, туурабы? Логиканын жолу ушундай болуп атпайбы? А эмне үчүн экөөнү калтырып койдуңар? Ал бизге карабайт, бул гезиттер, бизге регионалдык гезиттер гана карайт. Жок, логикасын айтып атам мен, туурабы? Же эмне? Балким. Эркин Тоону окуган кишилер ошо кара бура кабарларын окубай калабы же болбосо өзгөнүн гезитин окубай калатыбы? Балким, туура айтып атасың. Же Теңир Тоону окубай калабы? Анан департаментти булар айтып атпайбы, караш керек депчи. Ушу департаменттин кереги жок да. Силер аппендицитсиңер да. Чынына келгенде, эч жумуш кылбай эле силер зыян алып келдиңер да. Мына менде бир материалды көрсөтөйүн. Государственная служба по борьбе с экономическим преступлением выявила злоупотребление Департамент информации и массовой коммуникации Министерства культуры, информации и туризма на сумму свыше 81 миллиона сомов. Мына департаменттин кылган силердин жакшылыгыңар. 3 миллион сомго кыскартабыз деп, 81 миллион сомду ап эттиңер. Бул 2015 жылы департамент аркылуу 154 миллион, 2016 жылы 182 миллион сом. Бул КТРга бөлүнгөн. Сиз жакшы билесиз, а 15 канал деп бөлүнгөн, а фактически 8 эле канал. 7 каналдын акчасын жеп кеткен. Кылмыш иши козголуп жатат. Мына департаменттин кылган кыргыз элине жакшылыгы. Анан өзүн өзү багып келаткан, илгертен бери тарыхты сактап келаткан, тактап келаткан, 4000 сом айлыгы бар журналисттерди ликвидация кылып атасыңар да, кыскартып. Эй, кыскартсаңар, таможенниктерди кыскартпачы, 40 000 сом айлык алган. Салыктарды кыскартпайбы өкмөт? Ушуларды карап калдык. 64 адам Кыргызстанга кыйын болду ушуну багыш. 3 миллион сом экен. УКМКда кечээ 200 миң доллар уурдатып алыптыр. Чакалайдын чак жок дейт. А силер 3 миллион сомду айтып атасың, когда 14 миллион сомду уурдап кетти. УКМКдан уурдап кетти. Башка жерден эмес. Уят да. Мына сиз айтып атасыз да, бир эле мен эмес. Бул силердин же өкмөттүн токтомуна каршы болуп аткан. Аким, губернатордун баардыгы каршы. Мына Аламедин районунун акими Марс Сакараев жазып атат мага. Даректүү кат жазып атат да, эми баш жагын окуп эле коеюн. Кайрадан райондук мамлекеттик администрациянын колдоосуз кантип 5000 сом айлык алып иштеп келген райондук гезиттин кызматкерлери өз каражаттарына жаңы гезит ачып түптөй албайт. Областтык медиа борбор түзүлгөндө да райондун жаңылыктарын сегиз кызматкер толук чагылдырганга жетишчү эмес эле. Кантип эки кабарчы каттоодо турган 152 000, факты жүзүндө 180 000 калкы бар, 17 айыл аймагы, 52 айыл, райондук мекеме, ишкана бар Аламедин районунун жаңылыктарын чагылдырууга жетишет? Алты кишинин аз айлык болсо да жумуш орду менен камсыздагандын ордуна мындай кайдыгер мамиле кылуу туура эмес деп ойлойм. Аким айтып атат. Акимдин пикири. Эми Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлигинин техникалык базасын бербейбиз, кайрадан башынан баштап түзүп алгыла деген акылга сыйбайт. Аламүдүн кабарлар гезитинин техникалык базасын Аламүдүн райондук мамлекеттик администрация күчү менен чыңдап, кызматтык унаасына чейин камсыз кылганбыз. Ошол себептен Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министринин алдындагы маалымат жана массалык коммуникациялар департаментинин Аламүдүн райондук Аламүдүн кабарлары гезитинин материалдык техникалык базасы менен Аламүдүн райондук мамлекеттик администрациясынын өткөрүп беришине жардам беришиңизди суранам. 45 жылдык тарыхы бар Аламүдүн районунда орду бар Аламүдүн кабарлар гезитинин Аламүдүн мамлекеттик администрациясы уюштуруучу катары өзүн өзү каржылоого өткөрүп, мындан ары заман талабына жараша уюштуруп кете аларына кепилдик бере алгандыгын өтүнүп жатам дейт. Керт башы менен аким кепилдик берип атат. Жогорку Кеңештин депутаттары сунуш берип атат. Өздөрү айтып атат: ай, бизди бакпай эле койгула, биз өзүбүздүн, бизди жойбогула деп атпайбы. Эмнеге эле өчөштүгө калдыңар? Эми бул, Нуржигит Кадырбек, сиздин бул жерде таптакыр тиешеңиз жок, сиз кийин келдиңиз. А бирок бул эки эле кишинин сунушу болчу. Өкмөт эмне үчүн Жогорку Кеңештин комитеттин сунушун эске албай, эки кишинин сунушун эске алган, Фарид Ниязов менен Айнура Темирбековна? Мына мен жакшы билем, мына олардын баардыгы билет. Канча жолу чогулдук, туурабы? Маданият министрлигинде баардыгы эле айтышкан: аппарат президенти бизди кыйнап атыр дейт. Өкмөт болсо отурат, ары карап ыйлап, бери карап күлүп, сиздин айтканыңыз туура, кошулам дейт. А бирок бизди тияктан өпкөбүз түзүп атат дейт. Ошондуктан комитет жакшы чечимди даярдапсыздар. Мен ушул жерде отурган кесиптештердин баардыгын ушул комитеттин чечимин колдоого чакырам. Анан, урматтуу маданият министрлиги, силер дагы маданиятты сактап калабыз десеңер, силер дагы өзүңөрдүн жакшы пикириңердин, буга болгон каршы пикириңерди билдиргиле да. Башыңарды салып отура бербегиле да, айткыла да. Силер деле эки жердеги эки төрт экенин көрүп туруп эле, анан кийин беш десе беш дей бересиңерби? Жок деген өзүңөрдүн пикириңерди айтпайсыңарбы? Эми ушул 3 миллион сомдон мамлекетибиз ушу өксүп калабы? Мейли, ушул 3 миллион сомду бербей эле койгула, жок дегенде бизге тийбегилечи деп атпайбы? Ошону суранса да, жок деп атпайсыңарбы? Өзүңөргө өзүңөр оппозицияны түзүп атпайсыңарбы? Эртең анан силердин саясатыңар ушулар колдойбу? Кимге оордук келтирди ушул? Анан айтып атасыңар да, айыл жеринде эч ким окубайт, бүгүнкү берген кабарды эртең берген бул туура эмес депчи. А кемпир чалдардын баардыгы КТРди көрөбү? Азыр КТРден көрө РТРди көп көрөт, ЛТРге караганда НТСти көп көрөт. Бул чындык да. Анан силер мажбурлап көргөзө албайсыңар да. Ал ким каалаган кабарын, ал жерде райондук башка кабарлар бар, райондон жаш журналисттер бар, ошолор өздөрүнүн макаласын чыгарат, ырларын жазат. Эмне үчүн ушундай тарыхый нерсеге келип тургандан кийин балта чабасыңар да? Анан ушул оптимизация, эй, кыскарткылачы, ону прокуратуранын санын кыскарткыла, ГСПЭПтин, финполициянын санын кыскарткыла. Эгер ошончолук өкмөткө акча табылбай жатса, штаттык биримдерди кыскартыш керек болсо, айлыгы, маяналары асмандаган кишилердики кыскартпайбы? Анан байкуштарга келип туруп эле анан асылып калбай, колдоого чакырам. Рахмат.